Кээ бир адамдарда эң жаман адаттар бар. Алар бул дүйнөдө өз чөйрөсүндөгү кишилердин назарынан калса, акыретте ар түрдүү азаптарга туш болушат. Азыреты пайгамбарыбыз жалган айтууну эң оор күнөөлөрдүн катарына кошкон. Жалганчылык бузукулукка, бузукулук тозокко алып барат. Кимде ким жалган сүйлөй берсе, кыяматта Алланын алдында азапталат. Эки жүздүүлүктүн 3 белгиси бар. Биринчиси жалганды көп сүйлөйт. Экинчиси убадасын аткарбайт. Үчүнчүсү аманатка кыянат кылат. Эң жаман калп көрбөгөн нерсени көрдүм деп талашуу. Аныкталбаган сөздөрдүн жалгандан айырмасы жок. Көзүң менен көрбөй, кулак менен угуп алып, ар кимге айта берүү да күнө. Азыреты пайгамбарыбыз айтты. 8 түрдүү кишилер кыямат күнү Алла Тааланын макулуктарынын ичинде эң жаманы эсептелинет. Биринчиси жалганчылар, экинчиси мутакабирлер. Үчүнчүсү жүрөгүндө момун боордошторуна ачуу душмандык сактап, аларды көргөндө кайра кошомат кылуучулар. Төртүнчүсү Аллах жана Расулунун чакырыгын жай, шайтандын буйругун тез кылуучулар. Бешинчиси туура эмес болсо да, касам менен дүйнөдөн үмүт кылуучу кишилер. Алтынчысы чагымчылар. Жетинчиси досторду бири-биринен айырышка аракет кылуучулар. Сегизинчи күнөөсүз адамдарга доомат кылуучулар. Күмөн сөздөрдө, жалган сөздөрдүн ичинде. Ислам динибизде жалган айтууга жол жок, бирок бүгүнкү заманыбызда жалганды адатка айландырып алгандарды жолуктурбай койбойбуз. Мисалы, соода сатыкта аманатка кыянат, убадага турбагандарды да айтсак болот. Күнөөлөрдүн чоңу Аллага ширк келтирүү, күнөөсүз адамдардын канын төгүү, атенеге ак болуу, жалгандан күбөлүк берүү. Бул дүйнөдө мааниси жок сөздөрдү көп сүйлөгөн адамдын күнөөсү кыямат күнү көп болот деп айтылган хадистерде. Ошондуктан калп айткандан өзүн сактай билген адам бардык күнөөлөрдү жасоодон баш тарта билет. Ар дайым чын сүйлөп, бири-бирибизди шылдыңдабай Аллахты ыраазы кылалы.